Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле биздин каналдын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Амансыздарбы? Учурда биз Сокулуктабыз. Мына көрүп турган жерде кашка кунан сатылат. Биз азыр ээси менин жанымда, кенен маалыматты акырын акырын сиздерге беребиз. Ассалому алейкум, кандайсыз? Жакшы, жакшы. Жакшы. Кунан сиздики, а? А, Сиздики экен. Бул Сокулукта турат учурда. Буга чейин бул агабыз эки жолу тайын интернетке чыгарган, көргөн болсоңуздар керек. Кара кашка, тору кашка, жакшы күчтүү тайларды тарткан. Исламова. Исламова. Кана, ары бери бастырыңчы, көрөлү. Бул жерде пешенесинде кашкасы бар, эки аркаңкы байчасы ак. Бул азыр кунан, жазга бышты. Көкүрөктү көрдүңүздөр, суурларын көрдүңүздөр, буттары дагы жоон, кулактары тик, келишкен кунан экен. Жазга бышты буюрса. Өзүңүз айтың эми, мунун линиялары кандай, ата энеси дегендей. Бул Ростовдон келген. Ростов, Россия. Ага. Заказ кылып алдырганбыз. Заказ кылып алдырганбыз дейт. Буден. Буден Буден. порода. Дончак аралаш. Буден, дончак аралаш дейт. Резвый бул. Резвый. Жүгүрүк, күлүк келет дейт. Буну эч кылчыгыбаларга жакшы. Эми минилгенби, колго кандай? Жазга 3 жаш болсо. Өтө эстүү, акылдуу. Жоош экен, а? Бир эки үч жолу мингизгенмин. Бир эки үч жолу. Азыр туруп калды бир аз. Туруп калды. Улак кулак апарбай элесизби? Жок, чуркаганда вообще катты чуркайт. Чуркаганы жакшы дейт. Боюн эсептебедиңизби? Боюн эсептебедим. Бою 1,60тын үстүдө. 1,60тын үстүдө дейт. Жакшы. Аркалары ham келген баягы. Бул буттары. Эч нерсе жок. Мунун баалары кандай болуп калат эми? Баасыны телефон аркылуу. Баасы телефон дейт. Телефондон чала бересиздер. Дагы бир тай бар. Андан кийин биз телефон номерлерди калтырып коебуз. Ha, Кобра. Аты Кобрабы, э? Кличка Кобра. Кличка Кобра экен. Кличка Кобра. Жакшы тандапсыз. Башын көтөрүп тик жүрөт экен. Ошон үчүн Кобра деп койгон окшойт. Кана, бери бастырыңчы. Бул негиз качан келген Россиядан? Россиядан качан келген бул? Россиядан 1,5 жашында келген. 1,5 жашында. Бир жыл болуптур да? Бир жыл болуптур. Бир жылдан бери мына Сокулукта кармалып турат. Анда эмесе бул кунан киргизилет сарайга, экинчи тай бар. Али жабагы десек да болот, 1 жашка жете элек. Ал дагы келишимдүү. Ал чыккандан кийин биз телефон номерлерди калтырабыз. Мына көрдүңүздөр, биз кыргыздар сынчы келебиз, комментарийге сындарды калтырыңыздар. Мына кезектеги экинчи тай. Бул жабагы, 1 жашка толо элек, 6-7 айдын аралыгындагы тай дейт. Мына 8 айга чейин жабагы болуп эсептелет, билесиздер. 8 айдан кийин 2 жашка чейин тай деп эсептелинет. Бул дагы Исламованын тайынан. Билесиздер, буга чейин эки жолу чыгарганбыз. Жакшы тайларды, келишкен кан бар тайларды чыгарып аткан. Эми бул үчүнчү партиясы. Үчүнчү партияда мына бир кунан менен бир жабагы чыгып атат. Бул жабагы колго эми эле үйрөтүлө баштаптыр. Көрүп турасыздар, кара, сүлүк кара кашка. И аркыңкы бир пайчасы ак. Айда. Мына теги жерге алып чыктык. Ушундай туруп тура бериң, мен бир айландырып көрсөтөйүн. Бул тайга дагы бир сын калтырыңыздар. Бул канча айлык, так айтың? 6 айлык. 6 айлык. Каяктын тайы бул? Местный тай. Бул местный, Чүйдүн тайы дейт. 6 айлык. Бойду көрдүңүздөр. Бою канча болуп калат? 1,40. 6 айлык местный тай экен мына. Арты кенен экен. Артта жамбаштары бийик болуп турат. Кең көкүрөк. Кулактары да тик. Бул күлүк болот окшойт, а? Бул өтө эле жанакы оор аттан эмес экен. Буттар таза. Только курсактары бир аз эме экен да. Смешанный. Бул смешанный тай экен. Атасы. Европейский. Атасы Европа экен. Энеси бул жактанбы? Энеси бул жактан экен. Тым турду. Негизи колго үйрөтө элексиз али, э? Үйдө эле турат. Өзү дагы билинип турат мына. Өтө жакшы тай экен. Мунун баасычы? Баасы телефон. Баасы телефон, кайрыла бересиздер. Анда эмесе биз Ислам абабыздын телефон номерлерин калтырабыз. Кийинки партияда тайларыңыз качан даяр болуп калат, Ислам аба? Буюрса, кудай кааласа, дагы бир айга жакын. Дагы бир айдын төгөрөгүндө төртүнчү партия чыгат. Анда эмесе шашылып көрүңүздөр. Анда эмесе биз Ислам абанын телефон номерлерин айтсак, алгач 0702 55 90 74. Ушул Ошкадагы WhatsApp? Ушул WhatsApp. Эми Билайн номерлери 0771 55 90 74 дейт. Мына ушул эки тай. Анда эмесе биз ушул эки тайды көрсөттүк. Бир ирет маалымат да берип өттүк. Баасын телефон аркылуу келишип аласыздар. Анда эмесе биз күн желеси телефон номерин калтырабыз. Бизге да кандай заказдар болсо айтсаңыздар болот. Мал, жылкы боло берет. Биздин телефон номерлер 0502 69 28 28. WhatsApp дагы бар. Саламатта калыңыздар.